Кайсыл дарек боюнча. Жибек жолу кала кирин. Байланыш телефонунун номерин калтырып коюңузчу, Жибек жолу кала кирин. Мобилдик батальон 24 саат бою иштейт. Алар 102 номуруна келип түшкөн чалуулар менен гана иштебей, көчө шылуундарындагы ыкчам кармоо менен алектенет. Чалуу келгенде 3 мүнөттөн 12 мүнөткө чейинки аралыкта жетип барышат. Азыр Аламүдүн районунан чалуу келди. Экипаж кыска убакыттын ичинде айтылган жерде болуусу шарт. Чакыруу боюнча барганда Масабалдагы жаран ызы чуу салып, үйүнө тынчтык бербей жаткан экен. Карындашы арыз жазып, бейбашты мобилдик батальон майда бейбаштык боюнча Свердлов районунун ички иштер бөлүмүнө алып кетти. Родной брат у вас, да, Дега Чурий? Да. Всю ночь спать не давал. Сюда, помните, пожалуйста. Говорит, сейчас дверь подожгу. Я всю ночь терпела, ладно, пустила его дома, выспится, проспит. Батальондун иши кооптуу жана оор. Нурмат Озубеков укук коргоо тармагында 6 жыл эмгектенген. Анын милдети 12 мүнөттүн ичинде чалуу түшкөн жерге жеткирүү. Ал аткарган кызмат чоң жоопкерчиликти талап кылат. Генерал болууну самалаган солдат солдат эмес дегендей, бүгүн улук сержант Озубеков генерал болууну алдына максат койду. Улуу байкези Масалында экен, тынчтык бербей үйгө. Карындашы заявление жазып, түшүнүп катын алып, райондук ички иштер башкармалык жеткизип бердик. Бүгүн Бишкек шаарында мобилдик батальондун 30 кызматкери кичи лейтенант наамын алышты. Иш-чара Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын имаратында өтүп, ИИМдин ардагерлер кеңешинин мүчөлөрү катышты. Мобилдик батальон 1 январдан баштап 3 мөөнөт менен 24 саат бою иштеп жатат. Батальон бул биздин Кыргыз Республикасы эгемендүүлүгүн алгандан бери алгачкы батальондордон болуп түзүлүп атат. Мындай батальон, мындай түзүм Ички иштер министрлигинде түзүлгөн эмес буга чейин. Биздин кызматкерлер күнү түнү ушу 24 саат иштешет. 3 кезметте шаар ар бир районго 4-төн экипаж чыгат. Бир кезметте мисалы Бишкек шаары боюнча 16 экипаж чыгат. Мындан бир ай мурун Бишкекте милиция кызматкерлеринен турган мобилдик батальон түзүлгөн. Ошол убакыттын ичинде 150-ден ашуун кылмыш иши ачыкка чыккан. Шаарды биз квадраттарга бөлүп туруп, булардын эң биринчи милдети 3 мүнөттөн 12 мүнөткө чейин кандай гана чакыруу болбосун ошол жерге барып калуу талап кылынат. Эң биринчи өз убагында баруу. Бул министрдин талабы, элдин талабы, сиздердин талабыңыздар. Эң биринчи өз убагында баруу. Эгерде кеч болуп калган болсо, бул кызматтык териштирүүлөр жүргүзүлөт. 12 мүнөттүн ичинде эң созулган мөөнөттүн ичинде эмне себептен келбей калгандыгы болсо, териштирүү жүргүзүлүш керек. Эми 102 номуруна түшкөн чалууларга мобилдик батальон кыска убакыттын ичинде жетип барат. Эгер ал аралыкта кечигип же барбай калса, протокол жазып, эмне үчүн чакырууга кечиккендиги тууралуу түшүнүк кат жазышат. Бишкек шаарынын ички иштер башкы башкармалыгынын айтымында батальондун кызматкерлери 8 саат иштешет. Айсара Атаналы кызы Калыбек Абдымумутов, күндүрүш маалымат программасы.